Такая сдержанная, воспитанная, зауважала с первых дней, как узнала, дейт. Рахмат. Биз сабырдуу болбосок, жашоо татаал болуп кетет. Ошондон кийин страшно болуп өсүп кеткен. Бекер тердирип мен. Тердирбегиле лучше. Тердирсеңер, териш керек болуп калат экен дальше. Менин өзү каш көп да менде, вообще боебойм. Наоборот, мындай кылып консилер, тоналка менен эле ашыкча каштарды жаап чыгарып алам. Вам точно 18 дейт. Да. Бүгүн той Кадамжай жергесиндеги Алмаз тойканасында болуп атат. Сонун той болуп атат. Каш боетом деген проблема жок. Ошол чач кээ бирде жакпай кетет. Жалал Абадка билбейм. Пока не знаю. Силерге буюрса, сиздерге эмнени айтайын дедим мен. Буюрса, жакында жакшы жаңылык менен бөлүшөм, иншалла. Кудай буюрса, күтүңүздөр. Орозо бүтүшү менен өтө сонун жаңылык менен бөлүшөбүз. Может, орозо бүттөрүндө уже жарыялайбыз. Андыктан күтүңүздөр. Администратордун номери бар, ошого чалып, той боюнча, выступление боюнча сурай бересиздер кеңири. Өзүңүзгө рахмат, Бакировым. Баарыңыздарга шүгүр. Бар болуңуздар. Менин бактыма бар болуңуздар. Мен 18 жашка окшобойм. Боюмда бар деп эле айтчы дейт. Жок. Ал мындай жаңылык эмес го. Андай болгондо мен дагы айтат элем. Эки каттын десең керек жок, таба албадыңыздар. Башка нерсе. Ойлонуп көрүңүздөрчү. Боюмда аны эмес, башка, буюрса жакшы жаңылык менен. Ай. Тоба. Сонун жаңылык менен бөлүшөмүн. Жаңырың чыгат дейт. Жаңыр по-любому эле чыгат ал. Туура эмес, гиф деле эмес, жок, ойнотпойм башка. Мага гиф анча жакпады. Меникин окуп коюңузчу. Гастроль нет, гастроль да эмес. Жок, жаңырда. Гиф эмес, гастроль, жаңыр по-любому чыгат. Концерт буюрса майга. Концерт деле отдельный жаңылык. Стерва деп тамашалашсам эмне дейсиз эле? Жок, мен стерва эмесмин. Мен характеримди айтып кетейинби? Мен мындай кичине токтоо, анан любой жерде калыс сүйлөйм, бөлүп, адамдарды бөлүп, бул бай, бул кедей деп неме кылбай, любой жерде калыс сүйлөгөнгө аракет кылам. Если мен досум, мисалы, пример келтиргенде, досум туура эмес, жакын досум туура эмес айтып атса башка бирөөгөчү, ошондо кимдики прав дегенде мен досум сен туура эмес кылып атасың деп ошондой да. Анан бир жерим келсе ушунчалык жаманмын, ордуна коюп коем, страшный. Ошондой. Мен бир айтам, эки айтам, үч айтам, унчукпайм. Анан акырында ушундай удар берем, ушунчалык. Ооба, Динара эже, сиз билесиз. Ооба, Эркайым досум болот. Нет, умрага эмес. Ошондой, туугандар. У меня рост 165 эдим, 163 болуп калыптырмын. Ошондой, туугандар. 546 адам көрүп атат экен. Сериал дейт. Менин чаңга аллергиям бар да, машинанын ичи чаң экен. Жок, беременный боюнча вообще жок, башка эле. Уй алдыңар менимче, ошол жаңылык го дейт. Күйөөм малдар киргизе берсе, ошентип ойлойт окшойсуздар. А нет, менин мурдакы ойлоп жүргөн мечтам болчу, ошону буюрса аткарат күйөөм, атам, апам. Кыргызстан өзү чаң го дейт, страшный. Ооба, Дастан байкеңиздер жүрөт. Машина аласың дейт. Машинаны буюрса ошол пландан кийин коюлган. Буюрса, орозону жакшы тутуңуздар, туугандар. Баарыңыздарга сабырдуулук берсин, эсен аман тутуп алыңыздар. Анакей келди. Ачпайм, ачпайм. Тамаша, бисмилля. 580 человек. Бай, 580 человектин убактысын алып атасыңбы? Ооба. Кандайсыздар, урматтуулар, урматтуу жакындар, Хадижа Камалидиновнун жалпы катталуучулары? Бул эмне кызым? Деп ойлойм. Мен эмне тура эчтим эле. Хадижа Дастанга бекер, Дастанга бекер эле дейдиң деп атам. Жок, мен буюрса жаңылыкты айтып атам, бирок айтпадым жаңылык болот деп, скором времени депчи. Жакын күндө кичине мындай интрига кылып коелу, анан буф этип баштап коебуз. Так что, туугандар. Көрдүңөрбү, бул маскадан мурдун кызартып койду. О, мурдун ушу маска кызартат, ооба. Ооба, сага мынау күнөөлүү менин мурдум кызарышына. Ох. Кой, жей. Так, мына уксаң, мына уксаң, Дастан сонун бала э, сразу сен көрдүң, мен сонун баламын. Ооба, ошондой. Привет, мой друг. Привет. Ошону айтпай койдуңуз, а? Привет, мой друг. Эми айтам. Айтсаңыз да. Турмуштан кийинки көйгөйлөрдү көтөрүп чыгам, бирок таарынмай жок. Ай, привет, мой друг. Үйлөнгөндөн кийин эмне болот деп эртең чыгам, карап туруңуздар. Мага подписка кылып койгула, Кайчан подписка кылып койгула. Эртең Айдаркенге барабыз, а? Айыл беле? Айдаркенден кийинки айыл. Эмне эле аты? Чыда кетет эле. Мага жазып атат да адамдар. Азыр, азыр билип берем. Дастан, кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Ну, Нурдаш, Нурдаш беле? Хорошо, Ормош экен, Ормош, Ормош. Вот ошону айтты да. Ормош айыл өкмөтүнө барабыз эртең, буюрса. Ормош айыл өкмөтүндө бир кичинекей кызматыбыз бар. Саат канчада болот? Саат канча болду? 11ге 8 мүнөт калды. 11ге 8 мүнөт калды. Азыр 20 мүнөттөн кийин контракт бүтөт. Анан пылесостун бирөөсүн уруп кетейикпи? Жыйында эмне кыласыз бирөөнү? Чыгам да, өзүм конкурстан утуп коем. Жок э. Же сени конкурска чыгам. Жок, жыйында ушинтип тамашалаштырат бул. Тамаша. Көңүл албаңыздар. Дастан ага, сиз өтө сонун баласыз. Оку, мынаны окуң сен, сен голосуңду чыгарып окуң. Дастан ага, сиз өтө жаман баласыз. Тамаша, майли. Айдаркен — это город, а не айыл дейт. Айдаркенден.